Бүгүн сизге деп. Болгон. Анан бүгүн Аллахынын каалаган жерге алып барып коет экен да. Кааласаң жерге алып барат, каалабаган жерге алып барбайт. Хорошо. Бүгүн жолуң түз болуптур, э? Мен өзүм туруп калам. Үйдөн чыкканда эле видео жөнөткөн, тамак чай жатат элем э, тамак жаткан. Анан боомго жетип калдык да, анан бир звонок келди: «Ой, все болду», — деп. Аман эсен келип алдым. Дайыма Аллахымды оозуна салып, жакшы айтат экен. Аллах таалам эгер насип кылбаса, бир нерсе болуп эле жетпей каласың да. Бара турган жериңе миң жолу аракет кылсаң дагы эле жетпей калышың мүмкүн. Кээ бир жерге Аллах оомин деп жеткирип коет. Өмүр Ошондой эле кыздарым аркасынан айыктырып сапар. Оомин, айтканың келсин. Өлө турган ала турбайбы да. Нурлан байкесине жолукту. Жакшымы, кандайсың? Жакшымы? Көп чолпойлук көп. Жеңим анан жолуктура. Эме, Нурлан байкең, эме, кийим эмес, кийим уже алып берип атышат да, көп экен да. Сага айфон алып бермей болот. Нурлан байкең. Кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы келдиңби? Бишкек жолуктабы? Бул кечке сайт. Ооба, көрсөң. Асен жеңим айткан. Сен жеңиң көрөсүңбү? Ати кызыңызчы? Кызым да үйдө. Азыр үйүнөргө барып. Көрсөтпөйсүң да? Мага эмне алып бересиң? Эмне алып берейин? Каалаганын алып берем.